Мекенчил бол. Мекенчил партиясынын лидери Камчыбек Ташиев бүгүн Талас облусунун тургундары менен жолугушууларын баштады. Алгач Камчыбек Кыдыршаевич Манас Ордо комплексине зыярат кылуу үчүн барды. Комплексте Манас атанын Ала Тоону көздөй бет алганынан үзүндү айтылды. Андан соң Куран окулду. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. الحمد لله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. Ак бата тиленген соң Мекенчил партиясынын лидеринин жолугушуулары Манас районунун жашоочулары менен уланды. Андан соң Кара Буура, Бакай Ата районунун тургундары менен жолугушууларды өткөрдү. Өткүрбек Рахманов, Алтынбек Бектуров, Калыс Омуралиев, Регион. Мекенчил партиясына добуш бер. Мекенчил бол.